Эфирибизди улантабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Алгачкы коногубуз менен тааныштырууга даярбыз. Бизде студиябызда Жанар Кадыралиев, физика, математика мугалими жана астролог. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Жакшысыздарбы? Кош Жакшы келиңиз, келип маанайыңыз алдыңыз. жакшыбы? Рахмат, өзүңүздөрдү дагы бүгүнкү кутман таңыңыздар менен. Карды эртерээк жаадырып коюптурсуңар быйыл. Кар эми эрте жааганы жакшы го дыйканчылык үчүн, Кыргызстандын дыйканчылыгы үчүн мол түшүмдөр болуш үчүн жаап турган эле жакшы го, өз убагында кыш кыштыгын кылып. Туура айтасыз. Астрология илими бул байыркы замандан бери, эгерде биз тарыхына көз чаптырсак, илгерки заманда бул байыркы Греция, Рим, Индия, Кытай деги эле дүйнөлүк державалар абдан чоң маани берип келишкен да. Жана ушул тууралуу сиздин оозуңуздан дагы уксак. Эми бул астрология илиминин өнүгүшүнө мына жыл саноонун башталышы, ошонун баардыгы кайсы жактан келип чыккан? Бул илгерки байыркы Нил дарыясынын жээгинде жыл саноо эмнеден башталган? Турмуштун зарылчыгынан келип чыккан да. Бул жөн эле адамдар үчүн ушу күндөрдүн саналышы, бир жылда ушундай 365 күн, 366 күн, баягы високосный, невисокосный год дегенде, ошону билиш үчүн эмес, бул турмуштун зарылчылыгынан. Баягы ар дайым жылдын бир мезгилинде Нил дарыясы аябай ташкындап ашып, ошол убакта дыйкандардын ишине зыян болбош үчүн булар билишкен да, билишкен. Ошол жылдын бир мезгилинде постоянно суу ташкындап, белгилүү бир ай, бир жарым өткөндөн кайра тартылып турган да. Ошону булар санагандагы, аха, бир жылда 365 күн, 366 күн ушунда тартылат деп, бир жылда 365 күн бар экенин ошондо билишкен да. Ошондон баштап бул жыл саноолор башталган. Баягы Юлиан, григорианский календарь боюнча, Юлий Цезарьдин киргизген, императордун киргизген сунушу дагы болгон. Бул ошол боюнча жыл саноолор башталып келе атат. Анан бул астрономия эң биринчи бул жыл саноолор боюнча ушу григориан календарын, юлианский календарь, ушуларды киргизди. Ошого кошумча эми бул астрология эмнеге таянат? Келип келип ушу астрономияга, физика, математика, геометрия, ушуга таянып, анын алдыда боло турган прогноздор ошого карап чыгарат да. Бул чыныгы илим да, астрология илими. Билесизби, айрым, мисалы, фактыларга көз чаптырсак, адам баласынын, мисалы, жашоосу, тагдыры мына ушул түз эле космос менен, жылдыз менен байланыштуу. Мисалы, кандайдыр бир күндөр болот, мына ушул күндөрү жумуш жасабай эле койгонуңуз туура же болбосо мына ушул күндөрү турмушка чыкканыңыз оң деген бир маалыматтарды окуйбуз. Чындыгында эле ушул сөздүн канчалык деңгээлде чындыгы бар? Бул чындыгы эме, бул мынабу газеталарга, радиолорго, телевиденияга баягы недельный гороскоп, жумалык, апталык гороскоптор берилип атпайбы. Бул эми жалпысынан алынган гороскоптор. Бул жерде эми элдер айтып калат, мага анча эле чыкпайт, кээде чыгат, бир 50 проценти чыгат, 60 пайызы чыгат, калганы чыкпайт. Бул жерде 20 эле пайызы чыкса, биз сүйүнсөк болот. Бул жерде жалпы алынган да. 6 миллиард калк болсо, аны 12 знак болуп бөлүп койсок, 500 миллион түрдүү ар бир знак бар. Мисалы, эгиздер, бөйөндөр, чаяндар дегендей, жаачылар дегендей. Ошон үчүн бул жерде өзүнчө жекече гороскопторду түзсөк адамдын, ошондо 12 зодиакальный знак боюнча 12 эле түрдүү гороскоп чыгып атпайбы. Чындыгында 4,5 миллион түрдүү гороскоп чыгат. Ошондо 4,5 миллион түрдүү гороскоптун ичинен картотекадан бир өзүңүздүн гороскобуңузду суруп алса, өзүңүздүн личный, персональный гороскобуңуз болот да. Ошого карап адамдын ар бир жылы, ар бир кайсыл аптада, кайсы күндөр эмнелер болот, жакшы нерселери, кооптуу эмне нерселер бар, ошолордун баарын билип турса болот күн күнүнө чейин. Демек, 12 эмес, 12ден алда канча көп? 12 зодиакальный знак бул адамдарга күн, баягы күндүн гана түзүлүшүн алып туруп, ошого карап түзүп коет. Ошон үчүн бул жерде айтып атпайбы, 20 эле процент чыкса, биз сүйүнсөк болот да. Анан адамдар айтып калат, мисалы, сиз жазган немелер, мына азыр биз газеталарга, сайттарга берип атпайбызбы, ошондо айтып атышат эми, күчөт миретти айтып калышат, кызылды кыпкызыл, көктү көк мөк дегендей, меники 130, меники 150% чыгып атат деп айтышат да. Келип, ошон үчүн келдим, туура чыкпаса келбейт элем деп. Ушу биздин Кыргызстан баардык областтарынан келишет, бул чыкпаса, мен келбейт элем. А мен: «Ой, рахмат, 20 эле процент чыкса, мен сүйүнөм, ошоңор чыгып турса», — дейм да. Мисалы. Дүйнөлүк саясатчылар, бизнесмендер дайыма мына ушул гороскопту карап иш кылат дешет дагы. Ооба, туура. Мына ушул чынбы, сизге кайрылышабы биздин саясатчылар? Биздин Мисалы? саясатчыларда мага кайрылгандар бир 10 чакты адам бар, 10 чакты. Бизнесмендер дагы кайрылышат? Бизнесмендер, саясатчылардан, министерство иштегендерден 10 чакты адам бар. Алардын прогноздору ар дайым туура, так чыгып келгендиги үчүн менен мага консультацияга келип алып турушат: кайсы учурда жагымсыз иш, кайсы учурда жагымдуу жумуш которууга, карьера боюнча секирик жасаганга, ошону билип турушат. Анан бул чыныгы илим экен. Мен сайтымда жанар.ру деп теришсе, мисалы, жанар.ру, ошондо баардыгы бар. Ал жерде, мисалы, күн күнүнө чейин айтылганда, мына 2001-жылы 11-августта Америкадагы эки близнецы торговый центрин жардырышпадыбы төрт самолет менен. Экөөсү ошо близнецы эки немени, бизнес центрди жардырышты. Бирөөсү Министерство обороны США, Американы жардырышты, бирөөсү пустой жерге барып түштү. Ошону франциялык астролог айткан да бир ай мурун. Жакында ушундай десе, эч ким ишенген эмес. Бир айдан болду. Муну мына Игорь Прокопенконун передачасында атайын алып барылат. Ошо мен сайтка, өзүмдүн сайтыма да киргизип койгом, көрсөңүздөр болот. Ошону бир ай мурун айткандыгы бул илим экенине ошондой биз ишендик, мына современный, азыркы адамдар деп айтат да. Анан Рейганга дагы кол салууну күнүнө чейин айткан: 81-жылы 30-мартта кол салуу болот деп. Тисия деген женщина, аял астролог, күнүнө чейин айткан. Анан бул ага чейин ишенген эмес. Кийин баягы служба безопасности, аны коргогон, ушундай газетага чыккан 2 ай мурун. Биз ишенбей жүргөнбүз. Кудум ошо 81 30-март күнү болгондо көрсөтөт. Ошол менен ал өзүнүн жанында алып жүрүп, эки срок иштеген да, бул 4 жылдан 8 жыл президент. Вот ошондон кийин бул аябай таң калып, ишенип, ошол аялга түздүрүп, ошол боюнча рабочий графиктерин алып барып жүргөн да. Ушундан эле биз мунун илим экенин билсек болот да, күн күнүнө чейин. Демек, биз мындан улам кандай жыйынтык чыгара алабыз? Чындыгында эле адам баласынын тагдыры алдын ала жазылып калат деген? Ал жазылып калат деген туура эле. Биз дагы бир Демек, биз тагдырыбызды өзгөртө албайбыз? Ооба, өзгөртүш үчүн биз аракет кылсак, бир 30%ке чейин өзгөртсөк болот. Анан 100%, баягы көзү ачык табып бакчыларга окшоп, мен 200% өзгөртүп берем тагдырыңы, 500% өзгөртүп, мен сени министр кылып коем, президент кылып коем. Жок, андай эмес. Адам өзүнүн потенциалын билиш керек. Предназначение деп коет го. Адам туулганда уже программа бар да, уже кандай менен туулду. Мисалы, мына Алибек Ибраимовдун иш козголушу боюнча 1,5 жыл мурун, тагыраак күнүнөн бери айтсак болот, 2017 4-февралда өзүнө бул нерсе жөнүндө айтылган да. Ушул нерсе 1,5 жылдан кийин козголушу боюнча ал киши ойлонуп калган да, ушу болобу, жокпу деп. Андан кийин эле бул мына 28-сентябрь күнү болот деп 6 ай мурда айтылган. Мына биздин белгилүү саясатчылардын бири Өмүрбек Бабанов жөнүндө мында ошол жерде, сайтта, газеталарда жүрөт, 28-сентябрь күнү деп. Именно 28-күнү. Бул Он адыр, Ошто Он адыр шаарында Өмүрбек Бабанов сүйлөп алып, ошонун аркасынан иш козголуп кетпедиби. Ошону бул киши мурда билген да, ошого карап иш кылганда, мүмкүн, ошол күнү чыкпай койгондо, 20 эл алдында бул нерсе болмок эмес да, иш козголуп деп. Ошол үчүн кичине маани беришибиз керек да бул нерселергечи. Ал эми баягы сабатсыз астрологдор менен сабаттуу астрологдорду кантип айырмалана алабыз? Эң жакшы суроо бердиң, иним, эң жакшы, Расул. Бул жерде мен бул боюнча Кыргызстанда биздикилер, элдер анчалык кабыл алабы, албайбы, биздики мусулман мамлекети десем, 2004, 2005-жылдары, Акаев кетер жылдары прогноздор берип жүргөнбүз да. Ошол убакта атылып кетти кээ бир адамдар. Ал боюнча алдын ала берилген газеталарга, Агым, Асаба, Азия Ньюс го, мына кечээ жакында чыкты болуш керек. Агым, Асабалар ошондо эле берилген да газетага. Анан ошол адамдар кол салуу болуп, каза болуп калгандар болду арасында. Эми бул нерсе ошол маани бербей эле мынтпейт болуш керек адамдар деп мен эме кылсам, бул жерде келгенде тааныш адамдар, мурда түзүп берип жүргөн саясатчылар айтты: эмне десе, мунчу чыныгы илим болгондой, муну дальше алып кете бериш керек деп, улантыш керек. Анан элдер уже кабыл ала баштаптыр. Ошондон кийин жакшы кабыл ала баштаптыр астрологияга болгон көз карашты. Анан биз ошону бере беришти адамдарды алдын ала. Бир жагымсыз окуялардан сактап калуу, жакшы жагымдуу нерселерин кармап калуу боюнча, ошолорду иш жүзүнө ашыруу боюнча биз уже иштерди алып кете баштадык. Мына, Супер Инфо, Азия Ньюс газетасына, азыр башка сайттарга берип атпайбызбы. Мынабу адамдардын дагы эми баардыгы эле азыр жашоо кыйын болуп баратпайбы барган сайын. Экономиканы өстүрүү, кантип байысак болот, кантип кыйналбай жашасак болот, ошол нерселерди берип туруш үчүн биз ошол газеталарда, сайттарда берип туруп атабыз. Ошол кандай алып кетүүнү, баардыгы жакшы, туура. Түшүнүктүү. Билесизби, ар бир күнгө, мисалы, прогноздор айтылат э. Ооба. Мисалы, бүгүн мындай күн, ай болсо мындай карап турат дегендейчи. Бүгүнкү күн кандай ошондо? Бүгүн азыр жумушка аттанып аткандар болсо, эшикте сонун болуп, аппак болуп кар жаап атат. Бүгүнкү күн тууралуу айтып бербейсизби анда? Бүгүнкү күн тууралуу мен, чынын айтсам, бүгүнкү күнгө карабадым. Мен мынау газеталарга, сайттарга биз 2 жума алдыда жүрөбүз. Эмне үчүн дегенде, мисалы, кийинки жума чыгыш керек болсо, мен ал газеталарга, где-то сайттарга бир бешинчи күнү чыгыш керек болсо газетасы, мен понедельник, даже базар күнү берип коюшум керек да. Булар ага чейин корректировкалап, жакшы оңдоп, башка анан чыгарыш керек да. Ошон үчүн биз 2 жума алдыда жүрөбүз. Мен 2 жума мурун карап койгом бул, ошон үчүн бүгүнкү күндү карабадым. Негизи эле өзүңүз тууралуу айтып бербейсизби? Математика, физика мугалими деп айтып атасыз. Качан, кай жерден башталды бул жумушуңуз? Эмнеден улам кызыгуулар болуп калды? Мен 87-жылы армиядан келе атам. Грузияда, Тбилисиде служить эткенмин. Кийин барып мэрия, станция Мэрия деген жерде дембелге кетердин астында ошол жерде болуп калдым. Анан Сочиге жакын жерде Адлер деген аэропорт бар. Ошол жерден учуп атсам, жакшына китептер турат. Китептерди алып барактасам, астрология биринчи бар экен, под прилавка бекитип сатып атышты жашыруун. Ал убакта, билесиңер да, КПСС, коммунисттик партия, бул динге деле тыюу салып келген, йогаларга, карате, кунг фу, ушу астрология, баардыгын центр мүмкүн максимально алар борборлоштурулган да, Москвадан гана биз башкарып туруш керек деп. Мындай нерселер жашыруун түрдө экен. Мен сатып алгам. Анан алып өтүп кетип атсам, бир түрк Жамал деген киши жолугуп калды. Жашы өтүп калган киши, ошол 50лөрдөгү киши экен. Мен 20 жашта болсом. Анан менде бир автоматтын, бир пулеметтин эки огу бар эле. Баягы порохду тешип туруп, гильза жактан ключ илип алып, мынтип чыныргый ойноп жүрчүбүз да. Анан ошону кантип өткөрүш проблема, ушуну өткөрүш керек эле, байке. Анан могу китептерден дагы жөнөтүп турса болот эле бирөө. Сиз ушул жакта шофер болуп иштейм деп калды да. Түркмөнстандан барып, ошол жакта иштейт экен, түркмөн киши экен. Анан айтты: «Мен муну өткөрүп бермек турсун, өткөрүп дагы берем биринчиден, экинчиден ошо эки мына пуляны берсең мага, мен китептерди сага жөнөтүп турам», — деди. А мен и так коркуп атып, колго түшүп калсам, белет дагы күйүп кетип калган солдат болсом, өзүм корктум, жаш бала болсом, 20 жашта. Анан болуптур деп бердим. Китеп жөнөтүп, телефондорду ошол киши жөнөтүп турду кийинки китептерди. Мен ошол кийинки, биринчи алган китептен кийинки китептердичи, ошол боюнча алып кете бердим. Физика математика факультетинде окуп калдым. Анан бул астрономия сабагы кирет. Мисалы, математиктер бир эле жыл окуса, биз, физиктер, өзүбүз 2 жыл катар окуйбуз астрономияны. Ошондо биздин группалаш кыздар сурай берген да. Ал убакта эми баягы кыргызчалап которбой эле, Водолей жылдыз тобу, мисалы, Козерог жылдыз тобу, Близнецы жылдыз тобу, ушинтип эжеке өтүп атса, уже гороскоптор аз аз чыга баштады. Биз уже 92-жылы окуп атабыз, уже бешинчи курс, 93 бүттүк окууну. Ошо ушундай жылдыз топтор барбы, гороскоптор союз бузулгандан кийин чыга баштады да. 90, анан 92 сурай беришти: «Ушундайлар асманда барбы, эжеке, чындап?» — дегенде, эжеке анан анча мынча түшүнгөн группалаш балдар бар да, мен көрсөтүп жүрчүмүн кичине өнөрлөрдү. Ал жерде күлүшкөн да баардыгы: «Бар асманда, туура», — деп. Эң сонун, убагыбыз дагы жыйынтыкталып калыптыр. Сизге чоң рахмат келип, ушундай сонун маек куруп бергениңизге. Буюрса, күнүбүз, Кыргызстандын келечеги жакшы болсун. Жанар Кадыралиев, физика математика мугалими жана астролог, студиябызда болду. Эфирибизди улантабыз.